Эр жигиттин кайраты болбогонду болтурат, тоону бузуп, том куруп, толбогонду толтурат деген ата бабалардан калган улуу сөздү туу тутуп, айылыбыздын жаштарынын кайраты менен келечек үчүн айылыбызга спорт зал куруу демилгеси мындан 3 жыл мурда башталган. Бир айылдын келечеги жакшы болсо, балдарынын бирдемке менен алек болушунда болот экен. Эгер балдар бош нерсе менен алек болуп, балдар бош калган мезгилде ар кандай иштердин, бузукулук иштердин, арак ичкен, мушташкан, ошолор бүтүн баары мына ушунун нерседен болот экен. Ошондуктан жаштарды туура жолго баштоодун эң туура жолу сергек жашоонун, андан кийин балдардын бир ыймандуулук, ичкен чеккен нерседен алысташтын эң бирден бир туура жолу бул мына ушул биринчиден спорт зал куруу экен. Жаштардын бул демилгесин айылдык аксакалдарыбыз, ага инилерибиз жана эже карындаштарыбыздын жалпы колдоосу менен Кызыл Жол айылыбыздын ар бир тургуну колунан келген жардамын аяган жок. Ар бир жылдагылар 1000 сомдон берет, өздөрүнүн жийчү балдары бар. Анан ар бир кожолго деп кожолго салдык. Анан ар түрлүү пенсионерлер берип атат пенсиясынан. Айылдын баардыгы эле ушул элдин демилгеси менен болуп атат да. Колунда өнөрү бар уста жаштарыбыз биригип, ашар жолу менен пайдубалы, дубалдары, экинчи кабаттын балкондору толугу менен бүтүү алдында турат.